Ассаламу алейкум, жамаат, ат сүйүүчүлөр, Кербенчи Kg каналынын катталуучулары! Бүгүн сатууга 1,5 жаштагы ушул чум кара кашка полторашка чыкты. Азыр ушул полторашка боюнча маалыматты беребиз, туугандар. Бул Абакандагы ат сүйгөндөр, ат таптагандар билет. Захар деген аттын баласы. Карагачы, шунун мүчө башын келишин, мына толук көрүнүш. Бул полторашканын бою 1,60тын тегереги, 1,60ка бир аз жетпей калат. 1,57, 1,58тин ушундай божомол, туугандар. Жаныбарды карагачы. Токтотуң, ушунун бир алды жактарын көрсөтүп кой. Ак. Рррка. Ак, омуроозу кенендигин карагыла, туугандар. Туяктын тазалыгын көргүлө. Тик туяк экен, төрт туягы тең кара туяк. Мына арка жактары дагы. Сору жагын көрсөтөйүнчү, мына. Сорузун карагыла, сорузу дагы квадрат экен. Белдин узундугун көргүлө, мына. Полторашка. Сыны аябай сонун экен. Бастырып коюңчу ушул жака. Кичине базыктарын көрсөтөйүн. Нар жака бир айланып бастырып коюңчу. Чу, чу. Минги боло элек экен, мингиге үйрөтүлө элек экен, туугандар. Ушундай бастырып өтө бериңчи түз.